20-июль 2025-жыл. Таңкы беш отуз долбоорунун бүгүн эстафеталык оюнун Айберкен шаарындагы катышуучулар уюштуруптур. Бизге бул чоң сюрприз болду. Конокко эле деп чакырышты эле, оказывается, баарын чакырышкан экен. Ынтымак, күч, ден соолук, байлык, 5:30. 5:30дун айымдары Айберкен жергесине, район, кудайым берген ушу берекелүү, ырыскылуу, кооз жерге куш келипсиңер. 5:30ду мен дайыма сыйлаймын, күйөрманымын. Баягы 5:30га эмнеге бул кайнене келе берет дебегиле, 5:30га мен бир күн келгенмин. Андан кийин ооруп келе алган эмесминчи. Анысы кандай, баягы өткөндө дагы кара койдо бирге болдук, бирге жүрдүк. Ошондо дагы айттык эле го, тез тез көрүшөлүк, көрүшүп турсаңар, көздүн мээрими болуп, бири бирибизге жакын болобуз. Эстафета кылгыла, үй бүлөңөр менен катышкыла. Бул 5:30 жоюлуп кетпеш керек, уланыш керек мындан арычы. Эми мунун биякта уюштуруучулар, биринчи мына Венера турат, Айзат келбей калды, биякта келдим, Жылдыз турат. Мен булар менен сыймыктанам. Булар аябай энергиясы күчөгөн, эмелери аябай көп да булардын, таланттуу. Булардын таланты талантты ташка катсаң дагы жарылып чыгат дейт го. Булардын таланттары аябай көп. Булардан көп энергия алсаңар болот, мотивация алсаңар болот. Анан баягы эки жака барганда мен бир нерсе бергим келе берет да, подаркачы. Анан кийин белектеп коеюн. Анан баягы азыркы заманда эски салт сабырлар жоголуп кетип аткан, бирок кайрадан жакшы жаңырып атат. Анан баарыбыз эле уус чебербиз, баардыгыбыз эле тигүүчүбүз, айымдарыбыз ушундай, баарыңар сулуусуңар, силерди сыйлайм. Ошо өзүмдү түндө саат 2ге чейин тиктим монучу. Анан калганын жана машинага келип баарыңар алдын тигип элем. Ошо чекесинде энесин салып, анан эме кылдым да, үйдө запас бар эле да, ошону силерге белек кылып берейин дедим. Ар бирөөнүн үйүңөргө, эми үйүнө таргаш деп эле жатат го, үйүңөр отурат, ошону тапшырып коеюн. Колуңузга береке. Тапшырып койсом, сен бияка, мен бияка. Сумая, сен да кал. Сумая, бере, жетпегениңер эме кыласың. Тарат бер, баардыгына бирден тарат. Бирден аласыздар, а? Ооба, төрдөн баштап. Кичине шашып эме болуп калды, эме кыласың. Ассалому алейкум, эжелер, сиңдилер, замандаштар! Жакшылык ишинин башына жакшылар келет кашына демекчи, мындай жакшынакай энелерибиз, чоң энелерибиз келип, ушул 5:30дун түптөгөндөр бар бул жерде. Мына Венера бар, Жылдыз бар. Мына ушул эжелердин үлгү алып, биз дагы ушул ден соолукту чыңдоо үчүн. Бул 5:30 десе, 5:30 эле болуп эле арыктайт деп ойлойт кээ бирлер. Жок, бул 5:30дун немеси көп да, керемети көп. Эң биринчи намазга бекем болобуз. Эртең менен туруп тахажжуд окуйбуз, андан кийин сааркы намаз, эртеңки таза аба жутабыз денебизге. Зикирлерди айтабыз. Зикирлерди айтабыз. Ошону менен бирге үйгө дагы аял киши эрте турса, барака, пайыз келет деп коет го ошондой. Андан кийин ден соолукту чыңдайбыз. Бул арыктоо деген эң акыркы, жетинчи орунда турат. Жок, мен арыктоо деп кошпойм да бул нерсеге. Анан аялдарды ынтымакка чакырабыз, достукка, ынтымакчылыкка. Ушинтип ушул күндөр бизге насип эткен экен, Аллага чексиз шүгүрлөр болсун. Баардыгыңыздарга чоң рахмат, баарыңыздарга ыраазымын таанышып, эже сиңди болгонуңарчы. Мен Негиздөөчүлөр бар мында: Айзат, Венера, Жылдыз да. Ушуларга мен өзүмчө эле алек кылам да, өзүмчө эле ойлоп кыялданам да. Жылдыз дагы Венера, Венера дагы Жылдыз эмеспи? Эки жылдыз биригип, айды кошуп алышкан деп Айзат да. Ай алданга нур чачса, жылдыздар жымыңдай чыгат. Вообще сен нур токуп койгонсуз да. Мен чарчабайм сиздерди көргөндө, кайта энергиялуу болом. Келе калып эле шүгүр абалына түшөбүз. Айтайын дегеним, азыр колдоруңуздарды сунуп көрүңүздөрчү, баардыгыңыздар өйдөгө көтөрөбүз, көтөрөбүз колдорду. Кол бир, эки, үч, алты, жети, сегиз. Ушу Барсыбек ушул жактардын арасында сүйлөй бериңиздер. Эки, үч, төрт, беш. Бир, эки. 12. 13. 16, 17, 18. 19, 20. 21, 22. 23. 25. 26. 27. 28, 29. 30, 31. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 41. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. 51. 53. 54. 55. 56. 57. 58. 59. 60. 61. Мени менен 62, Алина менен 63, эжекелер менен, в общем, 70 айым бизде бүгүн Габуянда мастер класста эстафеталык оюндар менен сонун кылып Алина уюштуруп, сюрприз кылып бизди чакырыптыр. Акыры биз барып аяка туруп калышыбыз керек да. Давайте. Пожалуйста. Жүрөсүздөр, давайте, давайте, давайте. Арттыраак. Кандай чабам эле? Арттыраак, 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 арттыраак. Ехали! 5:30дун айымдары, байрамыңыздар куттуу болсун! Дайыма ушундай жадырап жайнап жүрө бериңиздер. Баардык коноктор, айымдар, баарыңыздарды бийге чакырам, чогуу бийлейбиз. Андан соң, урматтуу коноктор, баарыңыздар бийге! 5:30дун айымдары жана жалпы коноктор, шан бийге! Кучактоон үйлөр алып, айланага назарың салып, мен тарапка келер элең, музыканы коюп алып. Болду, бияка. Сеңсеп барсаң да, алдыңдан апаңдай. жатат. Бул алгачкылар алгачкы кадамы болсун. Айымдарга. Уюштурган Айберкен шаарынын айымдарына терең ыраазычылык, аларды колдоп демөөрчү болгон Адекс курулуш компаниясына ыраазычылык. Үйлөрдү курган компания экен. Сиздерге чоң рахмат. Буюрса, дагы көп иш чараларды чогуу ийгиликтүү өткөрөбүз деген үмүттөбүз. Ушул инициативаны көтөрүп, ушул демилгени көтөрүп чыккан Айдаркен 5:30 айымдары жана Алина координатору. Алыс жакындан келген урматтуу, кымбаттуу, суп-сулуу, Рахмат, биз үчүн көтөрүлгөн сюрприз болуп атат. Алтын апаңар, эжелер, урматтуулар, жакшылар, кош. Кантип күтүп аласыз? Балдарым атасы келдиңизби деп жылмайып күтүп алам. Ким сулуу дейт, чынында эле ким сулуу? Алинага караганда мен сулуу. Айдай келип мен сулуумун деп айтса, өчүп калам, сулууларга кошулбай. Нурхан сулуу, андан кийин мен сулуу, баардыгынан Венера мен сулуу. Молодцы. Дагы албасак болбойт. Мына ушундай алпакай болгон жапжакшылардын баардыгын жыйнап алган мына эжекем, Венера эже. Эжекемди сөз бул айтып атпайбы, мен мына жерден көп эле айтып берчейин кызы. Эжекем да кайра кайра урушкандан эчтеке дей албай турам. Баарыңыздарга шүгүр, урматтуулар. Сиздерди көрүп, ушул артыңыздарда келаткан биз өсөбүз, коомго кичине пайда берсек, анда биздин бир максатыбыз орундалды деп ойлойбуз да. Эми сиздер жасаган иштердин бир чекисин дагы кыла элекпиз, бирок сиздерге жетким келет мындагычы. Буюрса, дүйнөлүк деңгээлде ушул 5:30ду таанытып, сонун бир ошол дүйнөлүк бир эмеде, баягы сценада баардыгыбыз аппак болуп турсак, кандай сонун. Ошол күнгө жетели, урматтуулар. Ушунча сонун эко марафонду уюштуруп, долбоорду садап койгон ушул алтын эжекелериме рахмат. Мына менин ордумда Айзат эжем турушу керек эле. Айзат эжем жогуна байланып ортодо туруп алдым да. Анан ошол себептен келиңиздер, ушул негиздөөчүлөргө сөздөрдү берели. Анан ар бир координаторлорго бир аздан белектерибиз бар, ошолорду ушул жерде берип коелу. Кандай дейсиздер? Венера эжекебиз менен кошулуп келиңиз. Дагы бир жолу саламатсыздарбы, куш келипсиздер. Бизде таңкы 5:30га катталгандардын саны 1600дөн ашты да. Буюрса, кийинки жумага чейин 2000, 3000ге барып калабыз сиздердин жардамыңыздар менен гана. Таңда эң сонун таза абаны жұтуп, таңдагы энергияны алган адам бул совсем башкача аялдар болот да, адамдар болот. Энергиясын үй бүлөсүнө, бала чакасына сонун кылып тараткан эң сонун айымдар сиздер деп сиздерди тааныйм. Ошол бул иш чараны, мына эстафетаны уюштурган Алина командаңа, сиздерге чоң рахмат. Бул сиздердин биринчи иш чараңыздар. Буюрса, Айдеркендин өзүнөн эле 1000 аялды өзүңөр эле чогулта аласыңар деп ойлойм. Буюрса, сентябрдан баштап баардык Кыргызстан боюнча, азыр бизден Көлдөн, Нарындан дагы жазылгандар бар, бүт Кыргызстанда таңкы 5:30да туруп, машыгып, чуркап, балдарыбызды көндүрүп, балдарыбызга жакшы тарбияны берип, көбөйүшүп, бир эле Кыргызстанда эмес, башка жактарды дагы ойгото алабыз деген ишеничтебиз. Сиздерге чоң рахмат. Кош келипсиң, Венера, Айдеркенге. Баарыңыздар кош келипсиздер, урматтуу коноктор. Анан ушул жерде энергиясы ашып ташкан күчтүү командалар турат. Ушул уюштурган ушул кечени кызыл футболка кийгендердин энергиясы охо да. Эмне дейм, баарыңыздарга ден соолук каалайм. Ушундай тез тез көрүшүп туралы, ойлогон ой максаттарыбыз орундалсын, чекеден бизди колдогон демөөрчүлөр боло берсин. Бүгүнкү кеченин шаанын чыгарган Адекс курулуш компаниясына терең ыраазычылык. Анан ошол Адекс компаниясы менен контракт түзгөн, договор кылган Алина сага дагы ийгилик. Өзү кичинекей болгону менен менин эң кичинекей күчтүү деп коет го. Өтө күчтүү кыз, өзүмдүн окуучум, сыймыктанам. Мындай Кыргызстандын дагы бир куттуу жеринде турабыз. Аркаңыздарда карасаңыздар, бийик зоо, керемет жер, таза аба. Өзүңүздөр аппак кепка, аппак футболка кийип турасыздар. Ушул тазалык дайым бизде болсун, ичибизде эч качан кир аралабасын, ар дайым тазалык болсун, ынтымак болсун, жүз көрүшүп, сыйгызашып жүрө берели. Баарыңыздарга терең ыраазычылык. Айрыкча мына жерде чуркап кызмат кылган, анан уюштурган Айдаркендин 5:30 долбоорунун күчтүү айымдары, өтө күчтүү. Анан келген конокторго да терең ыраазычылык. Айжан эженин сөзүнө аябай кошулам, сонун жакшы айттыңыз. Ички дүйнөбүзгө революция жасадык деп айта алам да. Эртең менен туруу бул өзү кимди саат 5:30да тургуза аласың? Тургуза албайсың. Ал өзүңүн эрки менен туруш керек да. Эрктүү, күчтүү айымдар, баарыңыздарга терең ыраазычылык. Анан ушул кыймылдасаңар, келсеңер, көрөсүңөр деген биздин Айзат келбей калды. Орду жоктоп атат. Баарыбызды жарыя кылып, Жогорку Кеңешке чейин даназалаган Венера, сага дагы терең ыраазычылык. Көрбөгөн адам жок экен, министрди баары көрөт экен да. Баарыңыздарга ден соолук каалайм, ынтымагыбыз берик болуп жүрө берсин. Чоң рахмат баарыңыздарга, чоң рахмат. Эгердечи Бул биз эле бир эле Айдаркен эмес, эгерде ушунча эл болбосо, ушундай сонун бир мааракени, иш чараны каяктан өткөрмөкпүз? Ар бириңиздердин өзү ордуңуздар бөлөкчө. Ошол себептен келген кадамыңыздарга гүл бүтсүн, ушул жакшылыктарды дагы дагы улай берели. Бизди өтө баса белгилеп айтып өтпөсөм болбойт, ушул 5:30 марафонуну бизге колдоо көрсөтүп, Адекс курулуш компаниясынын жетекчиси колдоду. Эгер ушул бойдо токтобосоңор, дагы силерге жардам кылам. Бул коомго керектүү нерсе. Апалар жылмайып жайнап турса, жашоо жылмаят да. Бул эң сонун нерсе деп колдоп берди Адекс курулуш компаниясы. Өтө бир катуу чабак, азаматсыздар, баардыгыңыздарга. Анан ошол сиздерди кол кетирбейли деп, кичинеден болсо дагы ушул акчалай белек салып койгонбуз. Командаңыздар менен кетип атып, эми бир чоң музыка алып албасаңыздар деле, мороженое жеп, суу ичип кете алыңыздар. Анда ушул кишилер биргеликте ар бир жерге координаторго беребиз, сиздерге карашабыз. Дальше координаторлорго келгендер. Микрофон. Ичине чоң бир эме кумул салып койгонбуз. Венераны өзү. Азаматсыздар, аз болсо дагы көп той кылалы. Эми эжекелерим айтып атат, чындыгында жашмын, бирок көп нерселерди жасагым келет. Эми жаштыкка салып кээ бир катачылыктар кетип койсом, кечирим сурайсыз, кечирим сурайм. Мен командама болсо рахмат, улуу экенине карабай, давай, Айжан, сен кичине болгону менен мына биз ортоңдо турабыз, давай, давай деген. Мына ушулар, алтындарым, сиздерди аябай жакшы көрөт. Кандай иш болбосун колдойсуздар да. Баарыңыздарга шүгүр, сиздердин баарыңыздарга шүгүр. Ушул 5:30 дайыма улана берсин. Анан кетип боолаңыздар могуларданчы, мороженое да. Ошо эми болсо Жылдыз эжекеме сөз берели, андан эмне болот, Жылдыз эжекем улайт азыр. Башка болобу, баары кыргыз деген духубузду өчүрбөшүбүз керек. Сиздер үчүн Дегир бийчилер тобу «Комуз деми» деген бий менен бий тартуулап берет сиздер үчүн. Бириктирип турган ушул Айдаркен шаарчасынын 5:30 айымдары, силерге чоң ыраазычылык билдиребиз баардыгыбыз. Баардыгыбызга мени ден соолук берсин Аллахым, узун өмүр берсин. Дайым ушул жүрөгүбүз жаш бойдон ушул залдан чегелебей, кайра залга айымдарды көбөйтүп, ушул машыгып эле ден соолугубузду чыңдап жүрө берели. Баардыгыбыз эч качан оорубайлы, өмүрүбүз узун болсун, ушул балдарыбыздын келечеги кең болсун. Дайым ушинтип эстафета сыяктуу өлкөсү менен, очередь менен ушундай жакшы иш чараларды өткөзүп, шерине өткөзүп жүрө берели. Мындан дагы көбөйүшөлү буюрса. Рахмат. Ушул киши акчалай подаркабыз бар эле, ошону тапшырып коелу. Ассалам алейкум. Сиздерге келген жалпы 5:30дун айымдары, баарыңыздарга чоң рахмат. Биринчиден, Айдаркен шаарчасынын 5:30 айымдарына, мен өздөрүнөн, анан сиздерди Айдай Алинага рахмат. Кичине деген бирди көтөрөбүз сизди деген мага ушуга айтылганчы. Алина үчүн айтылган. Мындан сырткары мына сулуу сиңдилерим бар. Жылдыз эмес, Айкенсиз сулуу калды. Айкенсиз деген мына Алина менен Венера менен Жылдыз калды бул жерде. Ушуларга дагы рахмат. Ушул нерсени негиздеп ойлоп тапканчы. Ушулар үчүн таппасак, бул жерге болчу. Башкалар баары майдадан, кайгыбай майдадан дегендей, кичине кичине болуп залга өзүнүн айлыгында жүрүп, республикага чыгат, андан дүйнө деңгээлде дагы чыгат ушул 5:30 менен. Буюрса, буюрса, иншалла. Рахмат, Алина. Чын рахмат, туугандар, кол чабуулар болсун. Кол чабып, кол чабып көрсөтүп турабыз. Айымдар, биз, Алина, бул жерде биздин сага кичине белегибиз бар. Ошону бизге аз болсо да көптөй көрүп, командаң менен бүгүнкү иш чарага кетирген расходуңарды кичине болсо дагы каптайт деген ой максатта силерге келген мейманды сыйлаганыңар үчүн чоң рахмат. Бизди белеги болсо да көптөй рахмат. Айдаркен зонасы, сиздерге чоң рахмат, кызматыңыздарга ыраазы болуңуздар. Аз болсо да көптөй көрүп алып коюңуздар. Ассалам алейкум, кыргыз элим, кыргыз айымдары! Ушул сонун болуп атат, маанайдар сонун. Шүгүр, Аллага шүгүр, ушул кошулуп, жетектеп, ушул жакшылыктарга күбө болгонго, ушул көптөн күткөн жакшылыктар баардыгыбыз өзүбүзгө кайтсын. Ушул адамда ошол азык болот экен да, жан дүйнөнүн азыгы жана ошол жакшылык болгон азык болот. Ошол жан дүйнөнүн рухубузду толтуруу үчүн бул китеп керек экен да. Ушул китепти мен белек катары, эстелик катары ушул Алинага берейин деп атайын алып келдим. Гүлбарчын эжекем командасына беребиз. Кийинки кезекте биз Бүргөндө айылын көргүбүз келет. Сиздерди кийинки эстафетаны сизге тапшырдым. Гүлбарчын эжекем, ишенип азаматсыздар, даярданыңыздар. Урмат, кеттик анда. Тазалык, ынтымак, ден соолук, 5:30. Азаматсыздар. Бабалардын баскан жолун кыял максат бүткүл оюн комуз кылып күйгөн анты эчен деген сонун сонун эй жигит. Шаңырақ конуктар, аябай сонун билесиздер. Болду. Кимден ким таап алган болсо, келгисе, сүйүнчүсү бар. Кимден ким таап алган болсо, Redmi телефон сүйүнчүсү бар, келип бизге кайрылыңыздар. А биз болсо Калтырган жүрөктөн урманда жарык болуп күн нурундай тийсең, жан дилиңден бул жашоону сүйсөң, жалт деп анан өчкөнүңдү чалың, болчуга кайрылбаган илимиң өзгөртөсүң келечекти билсең, өзүңүсүң жаңы күндүн билсең, адамдарга үлгү болуп дайым жашагысы келгендей сен. Өкүнбөйлү өткөн ишке кайра, кур дүйнөгө берилип байланма, атың өчпөй жашап кылымдарга, баштаган жолуңдан эч тайманба, из калтырган жүрөктөн урбагын. Жатайынбы? Кеттик. Болбой эле, баш бербей эле сүйлөй бердим, сүйлөй бердим.